Акыркы күндөрү өлкөнүн бардык аймактарында абанын температурасы климаттык нормадан жогору болууда. Буга карата шаардыктар жылуу кийимден жеңил көткөнүн айтышат. Кышкы кийимдерди албетте алып салганбыз да, жай кийимдерди чыгарып баардыгын дайындан турбайсы. Жаз быйыл эрте келип атат го. Уже весна, уже тепло. В зимних вещах очень уже жарко. Они уже не нужны. Мындай жеңилденүү үчүн али эртекенин аба ырайын маалымдагандар эскертет. Синоптиктердин айтымында аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү күтүлөт. Март-апрель жаан-чачынга мол болот. Ошондой эле айрым учурда кар түшүшү да ыктымал. Кыштын белгилери дагы апрель айынын аягына чейин уланып, абанын температурасы 0 градустан минус 5 градуска чейин төмөндөшү күтүлөт. 24 марттан баштап жаан-чачындуу аба ырайы күтүлөт. Көпчүлүк аймактарда жаан, тоо райондордо кар жаайт, кээ бир райондордо жаан-чачын катуу жаайт, абанын температурасы төмөндөйт. Ошондуктан кыргызстандыктарга сууктун толук чыга элегин айта кетмекчибиз. Ал эми синоптиктер чукул аба ырайын алдын ала айтып турарын маалымдашат. Жаркын Жылдыңбаева, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал.